Ушу кыргыз элим, баарыңарга ыраазычылыкты айтам. Менин баламды колдоп, Москвада мигранттар, посольстводогулар, Акбар, Улан Ташматов дегендер, аксылыктар, оштуктар, бүт кыргыз элим менин баламды колдоп, жардам бергениңерге, Замандаш партиясына, Жеңиш Молдокматовго, баарыңарга мен башымды ийип таазим этем. Силердин колдооңор менен менин балам чыкты. Таазим этем. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Ушул Анарбек уулу Чыңгыз отургандан баштап Замандаш партиясы баш аягына чейин жүгүрүп жүрдү. Ушу эжемди колдоп, Москвага чейин барып, Москвадан кыргыз элин, кыргыз иммигранттарды баардыгын жолугушуп, посольство, кыргыз эли, ошол жерде бизге жардам берип жүргөн Мирбек деген адвокат бар, Улан Кошматов бар, Акбар бар, баардыгы аксылыктар, ноокаттыктар, перечислять этпей эле коеюн, баардык кыргыз эли күйүп, ушунчалык бала чындап ак бекен, уктап кетиптир деп, баардыгы ушинтип колдоп коштоп турду. Бирок Жеңиш Молдокматовдун командасына, Замандаш партиясына аябай ыраазымын. Дастан Жумабеков эч жок дебей кирип, кирсек кабыл алып, бизди аябай жакшы жардамын берди. Ушунун бар жогу Замандаш партиясынын артынан болуп атат. Силерге ийилип ийилип, эжемдин атынан, бир туугандарымдын, өзүмдүн атыман таазим силерге. Дайыма бар болгула, эл үчүн күйгөн ушундай партиялар көп боло берсин.